Да бейиши бар мал көрүндө жашоонун. Бул жашоонун бейиши ошол жан дүйнөнүн бейтилдиги. Мына ошо менин жан дүйнөмдө, мээмде, таанымда, жанымда бир мындай бейиш пайда болуп атат, себеби мен чоң кызматтарды аткардым, чечтим, ааламга ар периште, от, суу, ташка өткөрүп койдум. Эми аткаруучулар ошолор отчет беришет. Мен отчет алып кала, ушул жан дүйнөм жай болуп, мага жай келгенде, жалган жашоого тозок келди, жалган дүйнөгө кыш келди. Мага жай келгени кыс келди, кысылуу башталат. Анан мурун ошо арстан алайга күлгөн болсо, эми ыйлап, жанын, багытын, жолун сурап келчү мезгил келди. Мазарга барып деле, мейли, каба ташкабы, мазар да биздин тил менен айтканда, Чечтөбөгөбү, Таласка, Манас атанын ордосунабы, Айтик атабы барат да, ошол жерге издеп барат, километрлеп барат, учуп барып атат. Ошол жерде бир энергия бар, кандайдыр бир арбайлар бар, энергия бар. Керек болсо, ошо бала сурап баргандар балалуу болуп келген же болбосо бир илгери аксакалдарды издеп барып, бата алып, ошондон иш оңолгон. Анысы кандай жерде дагы ошол багыт бере турган, тагдыр жаза турган, ааламдын, кудайдын ролун аткарып аткан арстан алай бар. Акыры ошол мазарга баргандай, тамтай изденип, акыры Жамырай арстан алайга келет. Бул программа, муну эч ким буза албайт. Мындан ары мен аба ырайына дагы, жамандык жакшылыкка дагы жооп бере албайм. Кырсык болсо боло берсин. Мен коргоп келдим, куткарып калайын дедим, көп аракеттерди кылдым. Ошол кыргыз өлкөсү түптөлөп, дүйнөгө көчүрүлөт, мезгили келе элек окшойт. Ошо түптөп калайын жаңыча деп, президентке талапкерлигимди койдум. Бирок ааламдан келген чындыгыман эч кайткан жокмун, эч кимге кошомот айткан жокмун. Жалган жок бул иште, бул сөздөрдө. Ошондуктан ааламдын өзү, кудайдын өзү болгондуктан, иш козгоп да эчтеке кыла алышкан жок. Аркаман теракттар атабыз деп, алар өздөрү камалып кетти. Күлөбүз деп мени мазактагандар өздөрү маскара болот делет. Аалам күчтөрүнүн кароосундагы корпусмун. Мындан ары мен өз менин талабымды аткарып, арбайлык, улуулук, периштелик сыпатка өтмөйүн. Мен адамзатты, ошо арасында кыргыз бар, мен кырсыктата берем. Ошо кырсык бирок өзү жакшы кырсыктап келип, анан улуулукка өтүп, ошол могу азыркы келаткан кыяматтан кутулат. Ошондуктан.